Айтканда, ушул жерде отургандар көп түшүнбөй калды окшойт. Минфин менен тиги энергетиктерге көзүн кысып, могу Ак Бөкөнүн акчасын берип койгула деп кыскан. Алар түшүнбөй калды окшойт. Нооруз айылындагы тиги Ысык Ата айыл өкмөтүндө столбаларды коюп аттым эле. Мен өзүм эсебимен алып барып берип, ошону коюп койгулачы деп сурансам, Север Электроден договор алып келиптир. 61 миң сомго 27 столбаны коюп беребиз депчи. Эми менин жардамчым бар, ошолор эле жалдаган машинени жалдап барып туруп 15 миң сомго коюп келди. Буларда бет деген жок, ошол үчүн сураарым. Бирөө тиги Мадумаровдун колун сындырардын алдында ошол могу келишимди жөнөткөндөр 61 миң сом дегендерди столбанын ордуна барып көмүп койгулачы ошол жерге барып. 15 миң сомдук жумушту 61 миң сом деп кайсы беттер менен жазатып атат эми?